Ассалому алейкум, урматтуу Ноокат 24 каналынын катталуучулары! Бүгүнкү күнгө 4-күн, 2022-жылдын 8-декабрындагы обедтеги курстар менен сиздерди тааныштырабыз. Эртең менен тарта албай калдык, сизден кечирим сурайбыз. Ноокат 24 каналы дайыма сиздердин кызматыңыздарда. Бизден алысабай лайк басып, комментарий жазып коюңуздар, урматтуу туугандар. Ноокатта бүгүн абал кар жаап атат, суук күн, майда кар жаап атат. Ошонго карабай биз тартып атабыз. Азыр биринчи эле Финка банктан көрсөтөбүз. Бизден алысабай лайк басып, комментарий жазып коюңуздар, урматтуу туугандар. Туугандар, биз биринчи эле Финка банкка келип, Финка банкта 85 сом доллар, 89 сом 30 тиын евро, а рубль болсо 1344 экен, урматтуу туугандар. 1000 рубль 1344 сом пул болот экен. Финка банкта ошондой болуп атат, урматтуу туугандар. Азыр Эки Ислам банкка келдик. Эки Ислам банкта 84 сом 90 тиын доллар, 89 сом 50 тиын евро, а бул жерде 1000 рубль 1342 сом пул болот экен, урматтуу туугандар. Бул жерде сал рубльдер арзаныраак экен, урматтуу туугандар. Урматтуу туугандар, биз азыр Кыргызстан банкка келдик. Кыргызстан банкта 85 сом доллар, 89 сом 50 тиын евро, а бул жерде дагы 1000 рубль 1342 сом пул болот экен, урматтуу туугандар. Рубль бар жерде эле ушундай эле экен, урматтуу туугандар. Кыргызстан банкта деле, башка банкта деле, урматтуу туугандар. Азыр биз Капитал банкка келдик. Капитал банкта 84 сом 50 тиын доллар, 89 сом 50 тиын евро, а бул жерде 1 сом 34,5 тиын экен, урматтуу туугандар. Капитал банкка келип алмаштырсаңыздар болот экен, урматтуу туугандар. Рубль сал кымбатыраак экен, урматтуу туугандар. Ушу менен Ноокат 24 каналы сиздер менен кошушат. Убактынча түшкү тамагыңыздар таттуу болсун демекчибиз. Кыргызстандын кайсы жеринде болсо да, кайсы мамлекетте болсо да көрүп атсаңыздар, Ноокат 24 каналы дайыма сиздердин кызматыңыздарда. Лайк басып, комментарий жазып коюңуздар. Түшкү тамагыңыздар таттуу болсун демекчибиз. Баарыңыздар менен кошушабыз. Салам алейкум, рахматуллахи баракатуху демекчибиз. Бар болуңуздар, аман болуңуздар, тынч болуңуздар. Көрүшкүчө тынч болуңуздар.